Restorasiya kılsak hem sol kek isteriz ki ne medep durup, ülgü deyip durup biz kayra maşında yeşiline gözün cahilge koyup duruyoruz. 65 yaştağı Karimkul Toktosunov Kadamcay rayonundağı Puma ayılının başçısı. 2,5 kılım murda uşul meçitti kurgan Berk ajının urpağı eken. Meçitin sırtı oŋdop tüzödön ötkörülgönü menen dualdarı jana eşik terezелери bugünkü күнгө чейин өзүндөй сакталып калган. Ушул күндө да бул жерде намаз окулуп турат. 1780-чи жылдарда жаңы Берк ажы таталарыбыз, ошодагы бабаларыбыздын убагында түптөлүп чыгар мечит болуп неме болгон. Ош түптөлгөн. Ондан кийин кайра-кайра жыл өткөн сайын жаңыланып турат. Мына ошол 1780-чи жылдардагы мындай кош эшиктер ошол илгерги мына мындай. Мына жинжирлер ошол убактагылар мынакей. Маурскелер кийин коюлуптур. Жергиликтүүлөр бул жер убагында Фергана өрөөнүндөгү диний билим берген ири борборлордун бири болгонун айтышат. Азыркы Өзбекстандан, Тажикстандан жана Кыргызстандын ар кайсы аймактарынан келген жаш балдар Куран жаттап молдо деген наам берилип турган дешет. Буга айылдын жаратылыш шарты себеп болгон экен. Пум эки дарыянын ортосу салкын жер экен деп ушул жерди жактырып, ушул мечитти алдын курулган мечит. Ушул мечитти Бухарага филиал кылганда кыскартып айтканда Фергана шаарыдан сок сүлүктү жактан буягы Жалалабадка чейин адамдар медресеге балдарын тапшыргандагын ар жылга 100-150 бала диплом алып турган араб печати менен молдо деген диплом басылып турган буларга. Репрессия убагында молдолорду куугунтуктаганда китеп менен кармалса жаңгыдай болот да. Ушул эле мечиттин жанында жайгашкан көрүстөндөн 2010-жу жылы 16-17 кылымдарга таандык диний жана тарыхый китептер да табылыптыр. Алардын арасында орус падышачылыгынын тастыктама кагаздарын, акча бирдиктерин да табышкан. Жетен апарып жөрнөмөгө жайканарын ичиге койгонда 90'du tayap kalan Mitalip Ergeşov kitepterdi jaşırgan uakta 3 jaşta bolgon eken. Sovet bilgi ornogon uçurda kat sabatı joyulgan. Tamga taanıgan moldolor kuğuntuka kavulup, üyündögü kitepterin jaşıruğa argasız bolışkan deyit. Akarımdan apası menen menenem, ökeğe aparıp kötüsün demege koygon, o diraga. Dekan anı içige. Şöyle koyup koygondan kiyin anan, kancacıl bolduğunu hiç kim görmedi de. Kiinan körüşüvanana tapkandar alışıp her kim alıp getken. Hem onu kim alıp getken ben bilmiydik hemen. 2010 yılı remont kılıp atıp sonunda canlı stoyka çukur kazıp beton kuyganga. Stoykanı bekliyoruz. Soyt'ten canlı kitapları çıktı da kitapları akça oldu canlı. Ak padişahının 500 rubil akça sanan bütün Kur'an. Ben kalan kitapları okuşka caraksızlarını sütke mişoka salıp koygandık. 2010 yılı görsek çok. Bu dalga çirip, şamal uçurup, jangıda inim olup gettir. Ona bütün uraktarı adamların kolu da ketken egen. Ne var, olur üyde çok olup tavulbay kaldı. Tarıhi tavulgalardı cerilikdüyler böyle alışkan. Atayın şartta saktuğu cev olbosa, izildep körüge kızıkkandarı da bolboptur. Мамлекет тарабынан көңүл бурулуп, бул маалыматтарды архивге топтогонго да, музейлерге коюуга да кызыктар тараптар жок. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Тамга сарапча, ну сөзү түшүнүксүз бизге.